пиар идет. Но мы обязательно добьемся цели. Рахмат, убактыңызды жебеңиз. Арстанбек мырза, сиз. Урматтуу кыргыз журтум, мен айтылуу Теңир Тоодон, Ат Башыданмын, Кошой айылынан. Менин ошо президенттикке бараткан себебим, өзүңүздөр күбө болуп атасыздар, дүйнө эле бир туңгуюкта такалып турат. Адамзат жаралганда тили болсо жок жаралып, турмуштун муктаждыгынан бир боз үй ойлоп таап, кылыч ойлоп таап, акыркы убакта ошо техника ойлоп тапканы менен адамдын аң сезими дагы бир өйдө бир рост болуш керек экен. Ошондо кыргыз элинин жан дүйнөсү ааламга жарактуу, жөнөкөй болгондуктан, Манас дастаны аркылуу кыргыздын байыркылыгын, улуу касиетин, жомок менен жашаганын, сыйкыр иштеткенин берип келген болсо, азыр ошол ааламдан программа берилди. Ааламдан программа түшкөндөн кийин азыркы ошо адамдардын, дүйнө элиндеги саясатчылардын ойлоп тапкан мыйзамдары адамдарды ажал азапка гана алып келип атат. Ошондуктан мен кыргыздын духун көтөрүп, өзүн таанытып, дүйнөгө башчы кылам деп айтам. Рахмат. Спасибо. Токтайым Чумаковна, пожалуйста, ваше приветствие. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу менин элим, өрүк зарым, Баткеним, Ошум менин канатым, Жалал Абад кубатым, Чүйүм үйүм, Бишкегим тирегим.